кыргызстандын жаңы өкмөтү 2 жыл ичинде көптөгөн декларацияларды жана реформаларды ишке ашырган конституцияга салык кодексине өзгөртүүлөр киргизилип көпчүлүк министрликтер менен ведомстволор кайра түзүлдү экономика тармагыда өзгөрүүлөргө дуушар болду 2021 жылдың жылдын октябрынан эки миң жылдын мартына чейин 11 мамлекеттик компания фонд мекеме жана агенттиктер түзүлүп алардын айрымдарына олуттуу инвестициялар түшкөн алардын бул убакыт ичиндеги ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгына сарэсеп салып көрөлү Улу көчмөндөрдүн мурасы улуттук холдинги министрлер кабинетинин эң популярдуу долбоору 2021 миң жыйырма биринчи жылдын декабрь айында түзүлгөн холдинг жер казынасын пайдалануу жана экономиканын аны менен байланышкан секторлорунда долбоорлорду ишке ашыруу үчүн мамлекеттик ресурстарды топтоо максатын көздөйт негиздөөчүсү катары каржы министрлиги аталған холдингке 100 миллион сом баштапкы уставдык капитал берип аны эки жылы бир миллиард сомго чейин көбөйтүүнү пландап жаткан Құмтер Голд компанияны жетектеп келген тенгез бөлтүрік 2022 жылдың 11 февралында Құмтердің тұшқы башқары ұтшысы бошотулуп, уставдык капиталы 10-15 миллиард сомды түзгін олы көчмендердің мұрасы улуттук холдингінің түр ағасы олып дайындалған эки миң жыйырма февраль айында садыр жапаровко ишканаларды куруу кендерди иштетүү билим берүү жана айти тармагын колдоо сыяктуу отуз эки долбоор сунушталган элүү миң долларга ижарага алынган офисте жазылған долбоорлор ишке аштыбы жокпу белгисиз бөлтүрүк жана башкалар кумтөр голд компанинин коррупциялық схемалар боюнча эки миң жыйырма экинчи жылдын айында кармалып келтирилген зыян бир миллиард сомго бааланган бөлтүрүк былтыр сентябрь айынан бери укмкнын сизосунда кармалып қармалып, 2023 жылдын апрелинде сот анын баш коргоо чарасын үй камагына алмаштырган бөлтүрүк башка айыпталуучулар менен бирге мамлекетке 844 миллион сом төлөп эркиндикке чыккан 2023 жылдын онунчу февралында улуу көчмөндөрдүн мурасы улуттук холдингге жоюлганын жарыяланган 2022 жылдың декабр айында белгілі болғандой Улу Гөшмөндерінің мұрасы ұлттық холдингінің капиталды ұшуысу 2022 жылдың башынан тартып, 3 бүтін ондон4 миллиард сомға жетіп, аны жойуға 700 миллион сом керектеледі. 2022 жылдың жыйырма уставдық капиталы 1 миллиард сомды түзгін, толугу менен мамлекеттин менчигиндеги кыргыз индустрия ак түзүлгөн компания қаражаттарды эффективдүү бөлүштүрүп отчетторды тапшып тұру мақсатында негізделген. 2023 жылдың жазында қырғыз индустрия ишканасынын 2022 жылдағы ешмер дүйілігінің жылдагы жүргізіліп, анда төмөнкү мыйзам анықталған. 4 миллиард 600 миллион сом қарыз он алты ишкананы колдоо үчүн жүгүртүү каражаттарынын жетишсиздиги министрлер кабинетинин катышуусуз бүтүмдөрдү түзүү кызматкерлердин саны менен жетекчи кызматтардын ортосундагы айырмачылык он жетинчи майда депутат жеңишбек токторбаев кыргыз индустрия ишканасынын ишине нааразы экенин билдирип акчаны кайтарып берүүнү жана компаниянын президентинин кызматтан кетишин талап кылган урматтуу жарас осмоналиевич вы в срочном порядке вы должны вернуть деньги в казну в срочном порядке а то сядить в тюрьму түрмөгө отурасыз түрмө сизди күтүп ыйлап турат компаниянын президенти жарасул абдраимов текшерүүнүн жыйынтыгын жокко шығарылғанын билдирген Айтсақ аға чейін жетекче аудиттин жыйынтыгын тааныганын мойындаған. 24 төртүнчү майда депутаттардын чылығынан кейін, қырғыз индустрия укмк тарауынан текшерилгени туралы маалымат тараған. туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду экономика жана соода министрлигинин катышуусу менен кыргызстандын туризм тармагын туруктуу өнүктүрүү үчүн түзүлгөн уставдык капиталы бир миллиард сомду түзгөн фонддун президенти болуп елена калашникова дайындалган төртүнчү майда депутат эмиль жамгырчиев туризм фондун сынга алып каражатты мейманкана курууга жумшоо мүмкүндүгүн айтып чыккан ал ошондой эле көргөзмөгө кеткен чыгымдар жана мамлекеттин кирешеси тууралуу маалымат сураган бирок калашникова так жооп бере алган эмес жогорку кеңештин жыйынында укмкнын башчысынын орун басары тимур шабданбеков туристтер үчүн эс алуу жайларын куруу долбоорун ишке ашыруудагы коррупция фактылары боюнча кылмыш иши козголгонун билдирген кийин он сегизинчи майда бул иш боюнча кармалган елена калашникова менен александр валитов эки айга камакка алынган эске салсак эс алуу пункттары долбоорунун алкагында популярдуу туристтик маршруттардын боюнда ар кандай ыңгайлуулуктары бар алтымыш сегиз эс алуу пунктун анын ичинде душ дааратканалар кофе дүкөндөрү жана заряддоо пункттарын куруу каралган эки миң жыйырма экинчи жылдын жетинчи июнунда мунай жана газ тармагын башкаруу жана жөнгө салуу максатында кыргызтранснефтегаз мамлекеттик ишканасы түзүлгөн ал мунай газ жана алардын продукцияларын ташуу сактоо кайра иштетүү жана сатуу боюнча улуттук оператордун укуктарына ээ эки миң жыйырма үчүнчү жылдын он тогузунчу майында кыргызтранснефтегаз ишканасынын директору алишер бейшеналиев пара алып жаткан жеринен укмк тарабынан кармалган бейшеналиев жана бул иш боюнча дагы бир айыпталуучу мунай компаниясынын акцияларын жана акча талап кылган деп айыпталууда учурда эки айыпталуучу тең укмкнын сизосунда камакта кийинки бөлікті біз өкмет тарауынан ақырқы бир жылда түзілген долбоорлордун қалғандары тууралуу ошондой эле мамлекеттик ишканаларда эмнелер болып жатқанын баяндайбыз